12 bölüm. Mактануудан эч пайда болбосо да, мен мактанууга аргасызмын. Бирок эми эгебиз берген көрүнүш аяндарга өтөйүн. Мен билгендей, бир машаякчы адам 14 жыл мурун 3-чү асманга көтөрүлгөн экен. Ошол жака ал денеде барганбы, же руху эле алынганбы, мунусун билбейм. Бул Кудайга эле маалым. Рас, көккө жана адамдын руху эле көтөрүлгөнбү, же денеси дагыбы, билбейм. Муну Кудай өзү эле билет. Бирок бир билгеним анык. Ал адам жаннатка барып, ошол жерден адам тили менен айтууга мүмкүн болбогон, атүгүл айтууга тыюу салынган нерселерди уккан экен. Мына ушуну менен мактансам мактанаармын. Ал эми өзүм менен мактана албайм. Мактансам да алсыздыгым менен гана мактанам. Мактанам деген күндө да аным акылсыздык болбойт. Себеби чындыкты гана айтам. Бирок менден көргөн укканыңарга жараша гана баалап, эч кимиңер мени өтө көкөлөтүп ийбешиңер үчүн мактануудан баш тарттым. Ушундай укмуш аяндарды алганымдан көөдөнүмдү көтөрбөсүм үчүн мага денеме тикенектей сайылып, жанымды кыйнаган азап берилди. Бул шайтандын кызматчысы. Ал мени кекирейбесин деп жан этимди сыздатып жатат. 3 жолу эгеме жалынып, аны менден алып салуусун сурандым эле. Бирок ал мага мындай жооп кайтарды: менин ырайымым сага жетишет. Себеби сен канчалык алсыз болсоң, сенден көрүнгөн кудуретим ошончолук зор болот. Андыктан менден машаяктын кудурети көрүнсүн үчүн мактансам да алсыздыгым менен мактанам. Ошентип алсыз калганыма, кордук көргөнүмө, азап чеккениме, куугунтук жегениме, кыйынчылык тартканыма курсантмын. Себеби мунун баары машаяк үчүн болгон соң, алсыз болгонум күчтүү болгонума тете. Мына мактанам деп келе соодой көрүндүм. Бирок мени буга түрткөн силерсиңер. Мени силер макташыңар керек эле. Себеби өзүм эч нерсеге татыбаганым менен жанакы улуу элчи дегениңерден эч нерсем кем эмес. Араңарда жүргөнүмдө сабыр этип, Кудайдын чыныгы элчиси болгонум көптөгөн кереметтүү жышаандар жана кудуреттүү иштер менен далилденген. Деги башка жыйындарга салыштырганда мен силерге кылбай койгонум эмне? Өзүм силерге жүк болбогонум элеби? Анда бул жаңылыштыгымды кечирип койгула. Мына эми силерге 3-чү жолу барууга даяр болуп турам. Барганымда силерге жүк болбойм. Мага колуңарда бар болгону эмес, өзүңөр керексиңер. Элчини балдары ата-энесине эмес, ата-энеси балдарына чогултууга тийиш го. Андыктан колумда болгондун баарын силерге жумшоого, ал турсун өзүмдү берип салууга ынтызармын. Же силерди ушунчалык сүйгөнүмдөн мага деген сүйүүңөр азайып калабы? Өзүмдү силерге жүк кылбадым дейли. Бирок айрымыңар мени амал көйлөнүп, өз тиешесин бизге билгизбей алып жатат дейт чыгар. Андай болсо айткылачы. Мен жиберген кишилерим аркылуу силерден өзүмө пайда көрдүм беле? Титтин силерге барышын өтүнүп, ага кошуп дагы бир боордошубузду жибергенимде, ал силерден пайдаландыбы? Же ал экөөбүздүн ниетибиз менен кылган ишибиз бирдей болгон жокпу? Бизди дагы эле силердин алдыңарда актанып жатат дейсиңерби? Бирок биз машаякка ишенгендер катары Кудай алдында сүйлөп жатканыбызды билебиз. Эмне кылсак да
Bardығын өзүңөрдү бекемдеш үчүн кылдык. Сүйүктүүлөрүм. Менин коркконум бул. Силерге келгенимде, силер мен каалабагандай, мен болсо силер каалабагандай болбого элек. Араңарда уруш кериш, көрө албастык, кыжырлануу, өзүмчүлдүк, жамандашуу, ушакчылык, кекирейгендик, тартипсиздик болбосо экен. Кайра келгенимде, силердин айыңардан Кудайдын алдында уят болбого элем. Бир кезде күнөө кетирген көбүңөрдүн алигиче өздөрүнүн кылган ыплас, бузуку, уятсыз иштерине өкүнбөй, ниетин өзгөртпөй жүргөнүн көрүп, аларды жоктоп, зар кашап калбага элем.